Tabii üniversitemiz son 2-3 yıldır öğretim elemanlarımızın yazmış oldukları kitapları basmaya özel bir önem gösteriyor. Bunun için de üniversitede bir yayın ofisi kurdu. Esas üniversitenin 25 yılda çıkarttığı kitapların son 2 yılda sayılarının ve kalitelerinin bu kadar artmasında kurulan yayın ofisinin çok büyük emeği var. Kitap ikinci baskısı, ikinci basılışı. Birinci basılışı 2005 yılı çıkan. Anı da Manas Üniversitesi'ne ap gelip jaryalagan bolçumun sebebi bu Türkçeden Kırgızçaga kotormoо китеби болуп атпайбы? Türk tili аябагандай бай, аябагандай өзүнө жеткен, бардык кызматын өзү ушу тили менен аткара алган жалгыз Türk мамлекети болгон үчүн мен ойлодум да биздин тилибиз дагы ошончолук мамлекеттин бүтүн кызматын аткара ала тургандай тил экенине көзү жетсин. Элдерибиз кичине ойлонушсун, тилибиз кайда баратат дегендей. Türk тили менен тең тайлаша алган тилибизди эмне үчүн биз ошолорду колдоно албайбыз? Быйылкы чыккан басылмасында өзгөчөлүгү биз Санариб кылымында бул китептерге QR код коюп басылмадан чыкты. Бул студенттер үчүн, китепти колдонгондор үчүн бир тобу жеңил болот. Себеби китеп колунда болсо, колундагы телефондун жардамы менен ушул китеп менен иштей алат. Ушундай бир өзгөчөлүккө жеттик. Анан бул китеп дүйнөлүк тил үйрөтүүнүн дүйнөлүк стандарттары негизинде жазылган. Дүйнөлүк стандарттарга ылайык A1, A2, B1, B2, C1 деңгээлдери бар. Ал китептердин окуу китеби да бар жана көнүгүү китептери да бар. Манас Түрк университетинде маанилүү бир иш-чара болуп атат. 25 жылдын ичинде көп эле жакшы иштер жасалган экен. Бүгүнкү дагы өзүнүн салмагы боюнча өтө маанилүү деп ойлойм. Бул китептерибиз эр шейден өзү дилибиздин культурунун, мединиятынын, дил yapılarını en kolay, en kolay şekilde, en hızlı şekilde üniversitede eğitim alabilecek şekilde öğretmeye yönelik hazırlanmıştır.